Ой, машалла, машалла. Ассаламу алейкум, туугандар, ассаламу алейкум, жалпы жамаат, жалпы биздин жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер балбандар. Достор, баарыңыздарга мен Аравандан салам айтам. Тактап айтканда, Аравандын Достук айылында турам. Достукта Кесекте, буюрса, мына ушул бир өспүрүмдүн сындуусу Майсал деген агабыздын колунда турат. Буюрса, азыр бул өспүрүмдүн толук маалыматын алып беребиз. Бир класс деген нерсени аянбастан басып коесуздар, жаныбар. Майсал ака, ассаламу алейкум. Алейкум салам. Жакшысызбы, ака? Жакшы. Иштериңиз жакшыбы? Шүгүр, шүгүр. Жаныбар, өспүрүмдү сатууга чыгардыңыз. Эми аз маз сатайлы деп койдук эми. Ат көбөйүп кетти үйдө. Эми бул өспүрүм боюнча маалыматты бере бересиз. Биринчи эле, эми бул каяктан келген, кайсыл убактан бери колуңузда, ака? Бул ошо бир 2-3 ай болуп калды. 4 ай болду, бир укам алып келген да. Бул каяктан келген, каны кандай эми? Тагы ошо Абакандан келген. Абакандан. Абакан жылкысы. Абакан Бир жылкысы. жаш деп келген. Мына менин колума өткөнүгө 5 ай болду. Сиздин колуңузда 5 айдан бери турат. 1,5 жашар болду эми, полторашка болду, тай таза. 1,5 жашта. Ошо эми путу, колу, жеп ичиши, жооштугу, бар жогу жакшы. Жаныбар, мүнөзү жоош. Мүнөзү жоош. Бир эки үч жолу эгер токуп, жашыраак балдарды миндирип койдум. Үстүнү уже адам көрдү дең, а? Ооба. Үргөткөндөн кийин кичине такаладык. Такалап койдум. Ооба, Азыр кичине такасы бар кичине экен. балдар минип атат эми. Жоош ама. Колго жоош деген, а? Колго жоош. Так, эми 5-6 айдан бери колуңузда болсо, адаттарын билип калыпсыз да эми, жаман адаты жок, буюрса. Я, өзүң көрдүңбү бая? Ооба. Тарап, нетип, ондойго вообще эмеси жок. Колго жоош, ай, жаныбар. Ооба. Бою канча чыгат эми? Бою эми мындай метрге алсаң, 1,64, 1,65 чыгат. Эми 1,60 жогору да бою, ачыгын 1,60 айтыш жогору, а? керек. Ооба. Бир жанынан дагы тиштерин дагы ачып, машалга көрсөтүп койбойлубу, а? Майли, майли. Берака жетелегин. Бери Руслан. жетелегиле. Мына. Бою эми ошо 65 тегереги да. 65 тегереги. Жашыга келсек, эми мына Тишин өзүң көрүп атасың, мына тай бойдон алы. Болду, мына. Кармап неткенге жоош, мына путу колуну кармаганга эми өзүм кашып, полный үргөтүп койгом, мынакей таяр. Эч али чочуп почуп ондой нерсе жок, кудай кааласа. Ошо. Буюрса. Болду, бастыра бериң. Жаныбар, үстүнө адам көрдү дедиңиз, а? Бир эки жолу минилди. Жашыраак балдарды өзүм атка жетелеп, кичине миндирип, бир эки нарак берака эгер салып, кичине үргөтмүш болуп койдук эми. Жакшы. Бул кайманаты барбы? Ат койгонсузбу эми? Кайманаты Танк да. Танк. Жакшы. Танк буюрса, Балдар Абакандан эркелетип Танк келди деп дедиңиз, а? койгон да эми. Балам ошо койгон эле Танк деп. Танк. Жаныбар. Боюну 1,60тын үстү дедиңиз, ака, а? 1,60 үстү. Эми Үстү. уровеньге кандай чыгат, билбейм. Метрге 1,65 да мындай тартсаң. Болду. Болсо 1,65. метр алып чыгып тартып алып койсо боло берет. Эми мына, достор, 1,65 чыгат буюрса. Чыгат, чыгат. Танктын эми, машалла, ака, баасын кандай дейбиз? Эми танкты баасыны, кудай кааласа, ушу элге салабыз эми. Мен эми 7000 доллар дейм эми. 7000 Сураша доллар, берет а? эми. Эми сүйлөшүү жолу болот. Соодасы жакшы эле болот, а? Эми болот, кудай Болот, кааласа болот. эми. Оо, мына, достор, экранга номерди калтырамын, байланышсаңыздар дагы болот. Болду, машалла, ака, соодасын берсин. Буюрса. Майли, укам, сага эми рахмат, Жолдубай. Сындуу өспүрүм издегендер, буюрса, экрандагы номерге чала бересиздер.